бизди курчап турган айлана чөйрөнү көбүнесе заводдор менен фабрикалар булгайт деген түшүнүк бар. Албетте, эгер биз демалып жаткан аба тууралуу айта турган болсок, анда бул ой туура. Бирок жер шарында жашаган 7 миллиард адам жер үстүн белгиленген өлчөмдөн тышкары эвак таштандыга толтуруп салышкандыгы түшүнүктүү. Дүкөнгө барып, эт, сүт, быштак, нан жана жашылча жемиштерди, газдалган суусундуктарды, конфеттерди жана башка азык-түлүктөрдү сатып алабыз. Күндүн аягында биздин таштанды таштоочу челекке желим бөтөлкөлөр, полиэтилен баштыктары, банкалар, кутулар толуп чыгат. Ошентип, ар күнү, ай сайын, жыл сайын бул көрүнүш уланат. Жалгыз эле биз эмес, коңшу колоңдор, деги эле жер шарындагы миллиарддаган адамдар так ушинтип таштандыларды өндүрүүчү ири машинага айланат. Бир гана жолу колдонулуучу химиялык жол менен өндүрүлгөн азык заттары таштанды ташталуучу жайга жөнөтүлөт. Булар канча аралыкта жок болот? Кагаздан жасалган баштык 1 ай, гезит журналдар 1.5 ай, алманын калдыктары 2 ай, тамеки калдыгы 10-12 жыл. Желим капкак 50-80 жыл. Желим бөтөлкө 450 жыл. Бир жолу колдонулуучу жалаяк 500 жыл. Желим баштык 200 миң жыл. Күн сайын Бишкектен 1000 куб метр таштанды ташылып чыгат. Расмий маалыматтарга караганда, шаардагы таштанды ташталуучу жайга күн сайын 300 унаа талап кылынса да, шартка жараша учурда 2 нөөмөт менен 190 унаа каттайт. Бүгүнкү күндө таштанды ташталуучу жайдын аянты бийиктиги 6 метрден 10 метрге жеткен. 49 гектар жерди ээлесе, ал эми таштандынын көлөмү 6 миллион тоннага барабар. Бул таштанды жайы учурда бишкектиктердин таштандыларын көмүүчү жападан жалгыз жер. Таштанды ташталуучу жай Борбор калаадан 10 чакырым алыстыкта жайгашып, 22 жаңы конуштун таштандыларын кабыл алат. Таштандыларды кабыл алуучу жайдын мөөнөтү эбак эле белгиленген мөөнөттөн 10 эсе убакыт өтүп кетсе да иштеп келет. Таштандыларды кайра иштетүүчү заводдун курулушун Бишкек 10 жылдап күтүп келет. Бардык эле баягы каржы маселесине келип такалат. Шаардык башкармалык таштанды ташталуучу жаңы аймакты жана таштандыларды иргей турган заводдун курулушу туурасында көз караштарын айтышууда. В рамках этого проекта у нас в это конце бул долбоордун алкагында үстүбүздөгү жылдын соңунда 2 таштанды жайын жабуу жана жаңы таштанды аянтын ачуу, ошондой эле таштандыларды иргей турган заводду курууга тендер жарыяланмакчы. Таштандыларды кайра иштетүүчү завод курулбайт, анткени ал абдан кымбат баадагы долбоорго кирет. Ал эми таштанды иргей турган долбоор сөзсүз курулат. Себеби ал техникалык жана экономикалык жактан аныкталып, долбоорду ишке ашырууга 2012 жылы эле жазылган болчу. Ал долбоор 2015-2016 жылдары толук иш кирише баштадым. Мынакей 2017 жылда жакындап келатат. Бул жылы болсо 2 жаңы объекттин курулуш иштери, жаңы таштанды жайы жана таштанды иргөөчү заводдун курулушу башталды. Жогоруда айтылгандарды мисал кылып алыска барбай эле коелу. Кыргызстанда таштандыларды иргей турган заманбап технология эбак эле пайда болгон. Биринчи жолу ал мурда эле тоо кен иштетүүчү жайда колдонулган. Кумтөр кенинде таштандылардын 3 түрүн өндүрүш тармагынан күнүмдүк колдонулуучу катуу заттарды жана зыяндуу калдыктарды иштете башташкан. Биринчиден, былтыркы жылы бул 2 таштандыда чейин ишке киргизгенбиз. Чындыгында бул 1974 жылдан бери Кыргызстандагы талапка ылайык долбоор менен жасалган алгачкы ушундай имарат болууда. Бул баардык экологиялык жана инженердик талаптарга жооп берген Кыргыз Республикасындагы инженердик объектиси болуп саналат. Бир караганда бул чуңкурлар адаттагыдай эле көрүнөт. Чындыгында бул бир канча сактоо баскычтары бар жалпы инженердик долбоор болуп саналат. Бул жайдын түбү геомембран жылтырагы менен капталып, жер кыртышындагы бардык агындыларды өткөрбөйт. Мындан тышкары кен жери жабылгандан кийин калыбына келтирүү планы иштелип чыккан. Бул жай 30 сантиметрдик кубаттуу материал менен капталып, негизинен бул таштар жана андан кийин 20 сантиметрдик борпоң түшүмдүү катмар топурак төшөлөт. Ага жергиликтүү жашыл чөп чарлар жана
тал теректер тигилет. Если посмотреть на состав образующихся. Егер де катуу тиричилик таштандылар тууралуу айтсам, акыркы 2 айдан бери биз катуу тиричилик калдыктарды бөлөк-бөлөк кылып топтоону пландап жатабыз. Анткени бул таштандыны жайы өз-өзүнчө топтоо шарттары аркылуу 2026 жылга чейин эсептелген. Эгер де кен жериндеги чогулган таштандылардын ичин карасак, анда болжол менен 25-30% кайра иштетүүгө жарабайт. Демек бул биз күнүнө алган шарттуу түрдө тандалган таштандылардын ордуна 2-4 эсе калдыктарды азайта алабыз дегенди түшүндүрөт. Бул кен жериндеги катуу тиричилик таштандыларын бөлүштүрүү жайы. Темирлер, желим, өндүрүштө колдонулган майлар, жыгач картондор. Бул жерде бардыгы майдаланып, калдыксыз өндүрүш болуп саналат. Андан ары жергиликтүү кайра иштетүүчү өнөр жайларга жөнөтүлүүгө даярдалат. Колесоларды өзүнчө бир фирма алып кетет, алар дагы колесоларды перерабатывать этишет, утилизация кылышат. Пластикти дагы өзүнчө организациялар бар. Алар да келип, өздөрү кишилер келет, заготовка кылышат, биз бияктан даярдап беребиз. Пластиктердин баарын заготовка кылып, өздөрү даярдашат, там биздин балдар болсо погрузка, сортировка ошолоруна жардам беришет. Бул долбоордо экологиялык гана эмес, экономикалык дагы прогресс бар. 2 жыл ичинде таштандыларды иштетүү жана өткөрүү так жолго коюлган. Кумтөрдөгү тоокен өндүрүшүндө таштандыларды иргей турган иш менен бирдикте таштандыны кайра иштетүүчү ата мекендик бир катар ишканалар мамлекеттик казынаны толуктап келишет. Биз тазалагандан кийин желим күкүмдөрдү жана желимдин чаңчаларын алабыз. Иш процессинен улам биз текстиль менен металлокторду бөлүштүрөбүз. Пайда болгон продукциянын футбол ойноочу аянтчага, ошондой эле андан сыныктарды алуудан коркунучтуу желим плиткаларды жасайбыз. Кумтөрдөгү кайра иштетүүчү жеке ишкананын багыты дал ушул унаа дөңгөлөктөрүнүн калдыктарын кайрадан иштетүү болуп саналат. Бул иштеги технологиялык процесстин эң негизги артыкчылыгы абаны булгай турган зыяндуу калдыктардын жокко чыгарылышында. Желим капкактарды кайра иштетүүдөн тышкары ишканада мындан тышкары желим жашиктерди да жасашат. Это дроблёная PET-бутылка, то есть собранная по городу Бишкек, завезённая на завод, перемытая, отделённая, дроблённая. Затем мы получаем уже вот такие гранулы. И из этих гранул уже делают более 300 видов разной продукции. PET полиэтилен трефталат. Бул өзүнчө термопластикалык трефтал, полиэфир кислотасы жана этилен гликолду камтыйт. Бул бекем катуу жана жеңил материал. PET'тин физикалык курамындагы касиет аны мыкты абалга алып келүү менен ар кандай тармакта бөтөлкөлөрдү, плёнкаларды, конструкциялык элементтерди таңгактоодо колдонулат. PET деген газдалган жана минералдык суусундуктарды, сыраны, ширени, ошондой эле өсүмдүк майын, майонезди бөтөлкөлөргө коюуда, косметиканы жана башка азык заттардын көлөмүнө карата жасоодо пайдаланып келет. PET синтетикалык жиптерди, кийимдерди жана геотекстилди килем жасоодо буланы колдонууда 1/3 бөлүгү керектелет. Ал эми андан арткандары пленка, бандаж лентасына жана кайра эле бөтөлкө жасоодо жумшалмакчы. Бул мына ушундай айлампалуу иш. Переработка особенно пластика, да, который разлагается там 300 лет или вообще не разлагается. 300 жыл жоголбогон желимдерди кайра иштетип жатышат. Алар такыр эрибейт. Ага карабай адамдар иштетүүдө. Мындай кадамдар үчүн аларды салыктан бошотуу керек. Алар биринчиден иш орундарын түзүп, сосмонтко төлөп, салыкка кириш алып келүүдө. Ошол үчүн бошотуу зарыл. Себеби алар бизге, балдарыбызга, небере чөбөлөрүбүзгө таза жер таштап кетүүдө.
Слушайте, кто-то не выполняет закон для того, чтобы земля осталась чистой. Айлана чөйрө корголуп таза сакталсын десек, тез арада кайра иштетүүчү жайларды куруу үчүн мыйзам кабыл алуу керек. Калдыктарды кайра иштетүүдө эң ийгиликтүү жана масштабтуу программа катары республикабыздагы алтын кенинеги мисалды үлгү кылып алсак болот. Кыргызстандын экологиясын коргоо менен бирдикте бул долбоор аркылуу жергиликтүү ишкерликти да калыптандырып, жетиштирүүгө жол ачылмакчы. Мына ошондо гана эксперттер баса белгилегендей, жеке мамлекеттик өнөктөштүк ишенимдүү кепилдиктин негизинде өнүкмөкчү. Ал эми бул ишти колго алгандар кеңири программалар менен түп тамырынан өзгөрүп, салык төлөп, татыктуу иш алып барышмак. Тагыраак айтканда, айлана чөйрөнү коргоодо биздин өлкөнүн экологиясы бийиктикте болмок. Это все из нашей бутылки, которая валяется на улице.